Постепенно государственный язык становится языком не только взаимопонимания, национальной литературы, но и законодательства и государственного управления. В эпоху цифровизации в стране стоит задача по дальнейшему развитию нашего родного языка, превращению его в язык науки и новых технологий. Маданиятыбыз, техникабыз, илимибиз ар тараптуу өнүктү. Все у нас сейчас на подъеме: и культура, и образование. Но существует угроза утери основ нашего языка. На протяжении 33 лет идут работы, но пока не достигнуто той цели, которую мы бы хотели, чтобы наше население разговаривало на нашем языке. Сами граждане должны понимать, что говорить на своем языке – это показатель уровня нашего культурного развития. Ушул эл. Харука Сатоми приехала в Кыргызстан 6 месяцев назад. Она за это время успела подучить кыргызский язык и может обмениваться фразами. Ей 25 лет, и в данный момент она работает волонтером в профессиональном лицее. Мен азыр волонтер болуп иштеп жатам лицейде. Ушул жерде япон тамак үйрөтөм, окуучуларга үйрөттүм. Ошондуктан кыргыз тили окудум. Биринчи жолу жолуккан киши менен жакшы сүйлөшүү, анткени ар суроо окшош. Мисалы, каякта келдиңиз, атыңыз ким, канча жаштасыз, турмушка чыккансызбы, ошондой. Бирок көп сүйлөшкөндөн кийин түшүнбөй. Ошондуктан дагы кыргыз тили окугум келет. Наш следующий герой Самуэль Грикс учится на третьем курсе на кафедре фольклор и традиционная музыка. До приезда в Кыргызстан он 6 лет учился в Китае. Именно там он познакомился и сдружился с ребятами из Кыргызстана и решил приехать сюда. По приезду он глубоко заинтересовался нашей историей и культурой. И за эти 3 года он выучил кыргызский язык. Кыргыз маданият ооз эки чыгармачылыгы аябай бай. Башка өлкөгө караганда эң бай, ичиндеги салттуу психология, салттуу философия, бүт баары бар. Ошо кыргыздарды тааныш үчүн, билиш үчүн сөзсүз түрдө аз болсо дагы ооз эки чыгармачылыгын билиш керек. Ошол аны тереңирээк билиш үчүн келдим. Алтынай. Ой, кандай сүрөттө жүрдүңүз го? Ошо аябай сени издеп жүрдүм эле. Эмнеге? Ошол кылкыяктан жардам керек болуп атат. Самуэль сильно увлекся кыргызским языком и уже свободно им владеет. Чаще всего к нему обращаются не на кыргызском, а на русском. Поэтому он считает, что необходимо искоренить пренебрежение к родному языку. Шагысын гүлдөй көңүлдүн, шамысын бүрдөй өмүрдүн, эркиме ай көнбөс болгон соң, эм үчүн аянда көрүндү. Оюм, албетте, кишилер көбүрөөк кыргызча колдонсо жакшы болмок деген ойдомун. Бирок орусча сөзсүз аябай керектүү бир тил, ал да аябай кооз бир тил. Башка элдерге барып кыргызча сүйлөсөңүз, түшүнбөшү мүмкүн же түшүнүшпөйт. Анан Орусияга барып, башка өлкөлөргө барып орусча сүйлөсөңүз, балким, көбүрөөк кишилер билишет да. Бирок кыргыз тили, мен биздин деп айтайын, мен өзүм кыргыз эмесмин, бирок биздин эне тилибиз да. Сөзсүз сыйлаш керек. Ата бабаларыбыздын бизге калтырган мурасын мындай сыйлаш керек. Ошол тил менен кыргызбыз да. Ежегодно по стране отмечается День кыргызского языка. В рамках этой даты проводятся многочисленные мероприятия, конкурсы на тематику сохранения и распространения родного языка. Такие мероприятия, безусловно, способствуют сохранению нашего прекрасного языка. Актилек Джанчиев, Джумабай Исманалиев, СТВ.